Урматтуу премьер министр, мындай менде кыска эле суроолор бар да. Мына сиз берген маалыматта өкмөт өткөн жылдын жыйынтыгында 88,4% пландаштырган иштерди аткарды, туурабы? 88% жалпы ишмердүүлүгүңөр боюнча, в плане действий правительства и так далее, и так далее. Силер өзүңөр пландаштырган иштер боюнча 80% аткарыпсыңар, туурабы? Мына өзүңөр берген маалыматта пункт 1.1, результаты выполнения программы деятельности правительства, акыркы абзац: правительство по итогам 19-го года план правительства выполнен на 88,4%, туурабы? Ушул эле, ушу өзүңөр берген маалыматта 88,4% иштер аткарылды деп жазып атасыңар. Муну Керезбеков ойлонуп чыгарган жок, мен ойлонуп чыгарган жокмун, өзүңөр берген маалыматта. Үчүнчү бетте. Иш аракеттер планды 88% аткарыпсыңар. Туура эле, а? Рахмат. Эмки суроо. Аида Жекшенбаевна, сизге. Өткөндө мен жыйналышта сурандым эле сизге. Азыр коронавируска каршы күрөш жүргүзүп жаткан киреше чыгашаларды толук маалыматты мага кагаз түрүндө бериңиз деп сурандым. Сиз балким унутуп калгансыз же депутаттык адатын калтыра элексиз. Мен эстетип коеюн сизге, берсеңиз мага. Исхак Саматович. Эл менен жолукканда алар сурап атат да. Кайдан канча акча түштү, каяка жумшалды. Анан ар кандай цифра болуп атат да. Сизге азыр берип кетем. Эми азыр берсеңиз жакшы болот, кийин берсеңиз деле каршы эмесмин да. Рахмат. Себеби мындай болуп атат да. Мен мисалды келтирейин, мен эч качан регионду бөлгүм келбей атат да, бирок коронавирус учурунда эмнегедир Талас областына 290 тонна ун бөлүнүптүр, ошондой эле Бишкекке 700 тонна бөлүнүптүр. Ал алгачкы маалыматтар болчу да. Бишкекте өзгөчө кырдаал бар, Таласта өзгөчө кырдаал жок. Баарына керек. Бирок бул жерде 1 миллион калк жашайт. 100% жумушсуз калган. Бир аз теңдик кылып туруп, мындай кимге көйгөй көбүрөөк болсо ошого бериш керек болчу. Бул эми коронавируска. Каржы министри барбы, жокпу? Жок, сиз каржы министри эмессиз да. Ушул Бактыгүл Жээнбаевнага көрүндүк берет окшойбуз келген да, Жогорку Кеңешке. Мен сизге берем көрүндүк, келип калсын. Чемеде болуп атат, тиги бюджет боюнча комитетте болуп калды, бюджет боюнча. Основной докладчик болуп калды. Мейли. Сессияга келип калар, мен ойлоп атам да. Сизге мындай суроо, ушу каржы министринин орун басарына. Бизде тышкы карыз деген бул анын ичинде ички карыз менен тышкы карыз, жалпы карызды, мамлекеттик карызды эки көрсөткүч түзөт да, туурабы? Тышкы карыз менен ички карыз. Мен туура түшүнөмбү? Туура. Анда мага түшүндүрүп бериңизчи, мына сиздерде берген отчетто 87-бетте. Мен бир аз түшүнбөй калдым. 2018-жылы сиздер берген маалымат боюнча мамлекеттик карыз 4 миллиард 464 миллион доллар. 2019-жылы 4 миллиард 587 миллион доллар, туурабы? Туура. Бирок эсептеп көрсөңүз, мына 18-жылдагы тышкы карыз менен ички карызды эсептесеңиз 190 миллион жетпей атат. Мына 3 миллиард 825-ти 449ду кошсоңуз, 190 миллиард жетпей атат. Бул ката кеттиби же бул иш барбы бул жерде, 18-жылдын көрсөткүчүнө? 18-жылы ички карыз 600 Жок, элементарный математика. 638 миллион. Жок, койсоңуз. Тышкы карыз 3 миллиард 826 миллион. Мына, 2019-жылкы көрсөткүчтү 4 миллиард 587 миллион доллар, туурабы? Айланайын каржы министринин орун басары, сиз муну түнү ойготкондо да билишиңиз керек го. Жок, мен ошо айтып атпаймынбы, общий тышкы карыз, общий мамлекеттик карыз 4 миллиард 464, анын ичинен ички 638. 2018-жылкыны айтып атасыз, э? 18, 18 деп атам. 3 миллиард, тышкы карыз 3 миллиард 826 миллион. Исхак, сиз туура айтып атасыз, могу жерде 630. 2018-жылда эсептесеңер, 190 миллион доллар жетпей атат. Каяка жоголуп кетти ал? Жок, могу жерде 449дун ордуна 638 болуш керек эле. Бул эми туура эмес болуп калыптыр го. Жок, урматтуу өкмөттүн мүчөлөрү жана башчысы, сиздер Жогорку Кеңешке берген расмий маалыматты мен карап туруп айтып атам: 190 миллион доллар көрсөтүлбөй атат. Бул эмненин белгиси? Шалакылыктынбы же атайын жасоосунун? Кандай биз отчет карап атабыз, эгерде эң негизги жөнөкөй көрсөткүчтө мындай ката кетип баратат, 190 миллион доллар айырмасы берип атат? 449, иә. Урматтуу комитеттин төрагасы, кандай кылабыз? Бул көрсөткүч негизги болуп атат да, показатель 18-19 для сравнения. Разница 190 миллионов долларов. В своих цифрах считать не могут элементарно. Внутренний, внешний долг добавляешь, получается государственный долг, правильно? У них не пляшет цифра. 190 миллионов долларов вылетает. Мен мына эң туурасын айтып коеюн: 2018-жылда отчетный данныйлар боюнча 638 миллион бул ички карыз и 3 миллиард 826 бул тышкы карыз. Общий дает 4 миллиарда 464 миллиона долларов. Өзүңөр берген кагазды кайра окуп чыккыла, сессияга чейин мага даярдангыла. Азыр жооп бере албай атасыңар. Мына жазып атасыңар: 2018-жылы тышкы карызы 3 миллиард 825, ички карызы 449. Кошсоңуздар, канча болот? Опечатка болуп калыптыр. 4 миллиард 274 болуп атат. А силер жазып аткан 4 миллиард 464. 190 миллиард бир жерде жоготуп койдуңар же кошуп койдуңарбы? Эгерде бул жерде бир максат бар да, силер салыштырма көрсөтүп атасыңар, а мына 18ге караганда биздин тышкы карызыбыз өскөн эмес деп. Анда берки ылдый жакта показательдерди караш керек. Мен ойлоп атам, бул жөнөкөй ката эмес, бул машинистканын катасы эмес, оператордун катасы эмес, бул каржы министринин жеке жоопкерчилиги. Үч төрт көрсөткүчтү булар күнү түнү билиш керек, уктап атканда ойготуп туруп, мынча канча болду деп айтыш керек да. Эгер ушул чоң бакыйган көрсөткүчтү ката кетирсеңер, калганын мен суроо бериштин кажети жок деп ойлоп атам. Бирок өткөндө сессияда менин бир кесиптеш депутатым айтты: өткөн жылдын жыйынтыгында саламаттык сактоого 1 миллиард сом берилген эмес деген. Ушул туурабы, пландаштырылган акча? Каржы министрден 1 миллиард сом каржыланган эмес деген 2019-жылы. Жок, ФОМСко 396 миллион 2019-жылы жыйынтыгы боюнча ошол пландан азыраак болуп калган. Өткөндө бир фракциянын жетекчиси Алтынбек Турдубаевич ушул жерде айткан: 1 миллиард сом Саламаттык сактоо министрлигине каржылоо жетпей калды деген. Ушул туурабы? Бул эми баягы берилген заявкасынан го, а так бекитилген Жок, так айтыңыз мага. Берген заявканы сураган жокмун. Бекитилген пландан. Булардын заявкасы керек болсо, силердин бергениңерде 10 эсе көп. Бекитилген пландан Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунан 396 миллион сом каржыланбай калган да, бекитилген пландан азыр. Каржыланбай калды. Ооба. 2019-жылы. 2019-жылы жыйынтыгы боюнча. Анда кантип биз бюджет аткарылды деп айтабыз? Бюджет аткарылышы бул киреше жана чыгашанын баарын топтолбой атат, туурабы? Демек, силер бюджетти аткарган эмессиңер. Анан жыйынтыгында. Январда биз мына биздин ушул оорчун балекет келгенде биз чечим кабыл албай калдык. Анча мынча кол кап, бет кап жетпей калды деп айтсак болот. Урматтуу каржы министрге дагы бир суроо. Өткөн жылдын жыйынтыгы, салык төлөмдөр жана бажы төлөмдөр пландаштырылган аткарылдыбы? Же мындай да отчетто силер бересиңер: «Неналоговые поступления выполнены на 102% деп коесуңар. Ал эми бажы жана салык кызматы планды көрсөтпөй атасыңар. Мага так айткылачы, алар алдына койгон тапшырманы аткардыбы, аткарбадыбы? Салык кызматы, бажы кызматы. 2019-жылдын жыйынтыгы боюнча салык кызматынын планга чыкпай калган суммасы 1 миллиард 500. Канча? 1 миллиард 500 миллион сом. Так, бажы кызмат? Салык кирешелери боюнча. Бажыныкы болсо 1 миллиард 436 миллион сом. Жалпы канча жетпеди? Жалпы 2 миллиард 960 миллион сом. 2 миллиард сом биздин кампабызга түшкөн эмес да? Түшкөн эмес. 19-жылдын жыйынтыгы менен. 2019-жылдын бекитилген планы боюнча, бул эме, салык кирешелери боюнча. Салык кирешелери, мен түшүнүп атам. Республикалык бюджет боюнча. Эми мындай да, урматтуу кесиптештер, мына биз эки гана кызматыбыздан 2 миллиарддан ашык сом түшкөн эмес. Анча мынча биздин программалар камсыздоо болгон эмес. А биз азыр отчетту кантип канааттандырабыз? Өздөрү жазып атса, биз 80% жумушубузду аткарсак. Мен түшүнүп атам, рейтингтериңер көтөрүлүп кетти. Эмне көтөрүлгөнүн мен билбейм, но бирдеме рейтингтериңер көтөрүп алыпсыңар. Бирок бюджетибиз аткарылып атпы да. А бул мыйзам. Биз бекитип берген мыйзам, аны аткарыш керек. Анан дагы адаттагыдай майда кийин күздө келесиңер, 19ду корректировка кылып бергиле деп, 18ди кылгандай 4-5 миллиардды азайтып бергиле деп суранасыңар, өзгөртүп бергиле деп. Ошентип эч качан эч ким эчтекеге жооп бербей калат да. Мен сунушум кыска эле. Мен ойлоп атам, бул өкмөттүн ишмердүүлүгүн биз канааттандырбашыбыз керек. Отрицательную оценку. Мен сунушум расмий түрдө добушка коюңуз деп комитеттин төрагасына кайрылам. Мен пикирим боюнча өкмөт толугу менен 2019-жылы ишмердүүлүгүнү так аткарган эмес. Өздөрү берген маалыматтын негизинде бир топ кемчиликтер жетип атат. Өздөрү мойнуна калган маалыматка караганда бир топ кемчиликтер мойнуна алган. Ошондуктан бул канааттандырганга эч качан болбош керек. Ал эми чек ара боюнча, урматтуу премьер-министр жана өкмөттүн мүчөлөрү, элге ачык эле айтпайсыңарбы? Чек ара жакын арада тез чечилбейт, оңой менен чечилбейт эч качан. Эки тарап болот. Ачык эле айтыш керек да. Анан бир айдан кийин мына коронавирус бүтсө анан чечебиз деген андай сөздөн алыс бололучу. Кыйын чечиш керек аны. Силер да бара албайсыңар, тажик өкмөтү да бара албайт ага. Себеби кандай чечим кабыл алсаңар деле жакпайт элине. Тажик элге 1 метр берсе аларга жакпайт. Биз аларга 1 метр берсек бизге жакпайт. Ушул маселе чечилмейинче, мен канча жолу айтып атам, экономикалык жагын карашыбыз керек. Ошол жерде биздин жарандарыбыз жайгашкандарга суу да бергиле, үй курганга шарт түзүп бергиле, кичине аз-аздан акчадан берип тургула ишмердүүлүккө. Кой сатып алсын, мал сатып алсын, үй куруп алсын. Анан тажик тарап менен кызматташууга алып барыш керек. Башка жол жок бизде азыр. Бирөө кокустан мылтык атып калса, кайра замбирек менен атып атат, андай болбош керек да. Бул кайталанып атат. Мына канча биз жыйын өткөрдүк, айтып атабыз, өкмөт айтасыңар, хорошо жасайбыз, хорошо жасайбыз. Бирок жасай албайсыңар, бул эки тараптуу болуш керек да. Эки президент, эки өкмөт башы, эки комиссия бирдикке келиш керек да. Эч качан ал 100% элибизди ыраазы кыла турган чечим болбойт, аны ачык айтыш керек да. Бирөөңөр кызматтан кетесиңер, бирөө жер саткан болосуңар. Анан бекиткен Жогорку Кеңеш, ал деле жер саткан болуп калышы мүмкүн. Бирок маселени чечиш керек баары бир. Буга эч ким бара албай атабыз. Келе жатат, шайлоо келе жатат, өкмөт кандай болот, ким калат деп ошону эле ойлоп жүрөбүз да. Бирөөңөр Александр Матросов, Төлөбердиев болушуңар керек да. Баргыла ошого. Маселе чечилет, жаманаттуу болуп калат, бирок чоң маселе чечилип калат да. Келерки муундорго биз мындай калтырбайбыз да. Мен сунушум кыска, сессияга даярданам, а азыркы отчет боюнча неудовлетворительная оценка. Рахмат. Рахмат, Исхак Абсаматович. Аал Азимович, андан кийин Иса Шакулович. Жооп бериңиз. Чек ара маселеси боюнча, Исхак Абдымович, биз ачык эле айтып атабыз. Сиз айткандай, конечно, тиги президенттердин арасында, анан өкмөт башчыларынын жана комиссиялардын арасында. Бирок элдики да аябай кыйын болуп атат да. Элдин ошол жерде жашап, бири бири менен аралашып жашап калган элдердики абдан оор. Ошон үчүн биз ал жерде өзүбүз чечебиз деп айта албайбыз. Аны эң башкысы, бул жерде жетекчилер макул деп атабыз, а бирок жашаган элдин өзүнүн макулдугу болбой атат да, туурабы? Ошон үчүн ал маселе абдан оор. Экинчиси, жанагы салык кызматы менен бажы кызматы. Эми бюджетти аткаруу боюнча биз отчетко келебиз да. Бул жерде эмне себептери бар экенин биз айтып беришибиз керек анда сизге. Эгер мындай өзүнчө ошол эмне себебинен аткарбай калды десе, айтып бер десеңиздер, анда биз өзүнчө айтып берели. А так бул жерде 1,5 миллиард сомдон 2 миллиард 900 экөө биригип чыкпай калганда жүйөлүү себептер бар да. Мисалы үчүн, бир эле жуунда да, мисалы үчүн, планга кирген Кара Балтадагы нефть иштетүүчү заводдо 1 миллиард сом ошол жерден түшпөй калды, салыктын өзүнөн эле. Себеби дегенде, ал жерде жанагы сырье маселеси, технология маселеси бар, анан ал жерде иштеп аткан адистердин маселелери болду бир эле ишканадан. Бирок анын 1 миллиарддан ашык акча төгөт деп биздин өзүбүзгө планга кирген. Сиз эми налогду жетектегенсиз, муну түшүнөсүз да. Ошондуктан кемчиликтер бар, бирок жүйөлүү кемчиликтер да. Рахмат чоң.